Инза Садырбаева менен Нурболот Рыскелдиевтин жалгыз тилегени жаңы унаалуу болуу. Анткени алар үчүн күнүнө мектепке мына ушундай эски унада баруу бир топ кыйынчылык жаратат. Себеби эски эскилигин кылып, бүгүн болбосо эртең жарым жолдо бузулушу толук мүмкүн. Мындан улам окуучулар окуудан кечигүүгө жана аны топо чаң болуп от алдыруу үчүн түртүүгө туура келет. Кышында аябай эле мындай тоңуп калабыз барып келгенчекти. Анан кечинде чыкканда да караң кирип кетет да. Анан үшүп калабыз да аябайчы. Бизге дагы бир жаңы буз келсе, биз дагы жылуу барып келсек деп ойлойм. Бузулуп калганда ошо түртөбүз. Анан чөлөр да бар да бул жакта. Чөлөрдөн да коркобуз да аябдан. Же эртең менен да машиналар көп өтпөйт. Анан жөө басабыз. Азыр жөө басканда коркунучтуу. Себеп дегенде чөө бизде көп болтат. Анан биринчи кичинекей балдарды, кыздарды салып ийип, өзүбүз чоңдор жөө басабыз. Ошо анан бизге дагы жаңы маршрутка келсе жакшы болот эле. Нарын районундагы Дөбөлү айыл аймагына караштуу Актам участкасында 12 чукул түтүн эл жашайт. Мындагы ата энелер балдарынын коопсуздугу үчүн кабатыр. Анткени көп учурда балдарды ташыган унаа жумалап, айлап бузулган мезгилде окуучулар таңкы саат 5-6 жол тосууга туура келет. Айыл коктуда жайгашкандыктан чөө айыл жерине чейин түшөт. Жырткыч жаныбар кол салбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Биздин айылдагы балдардын саны боюнча бир 40 бала барып келип окушат. Детсадтан сырткары, детсадтагылар да барышат негизи. Анан ушу жаш балдардан көбүнчө сарсана болобуз. Биз могу тоого жакын болгондон кийин ит кушубуз болот, чөө болот. Ушу балдардан сарсана болобуз көбүнчө чөөдөн. Чөө эми буларга кол салбайт деп айта албайбыз, кол салыш ыктымал. Анан ушу бузуубуз көп. Эски болгондон кийин көп бузулуп кээде ушу жол тосуп алып барууга туура келет балдарыбызды. Баарыбыз эле ушундай бош болбойбуз, кээде балдарды салып ийебиз, кайра келишине кыйын болот экен. Жалпы 40 окуучунун чоң үмүтү болгон мына бул унаа 80-жылдарга таандык. Аны 2017-жылы Дөбөлү айыл жаштары мектеп үчүн белек кылган. Учурда эскилиги жетип, терезелери сынып, унаанын алды толугу менен чириген. Ушу тапта өз алдынча от ала албай, трактор менен сүйрөтүүгө туура келет. Баса белгилеп кетүүчү нерсе жылуулугу таптакыр жок. Кышында 40 градуска жеткен суукта жүрбөй калуусу анык. Жайкысы дагы эчтик эмес. Кышкысын аябай эле кыйын болуп калат экен. Суук бизде. Суук кээде 40 градуска чейин барат. Ошондо айдаш. От алдырыш кыштын күнү эртең менен саат 7 от алдырыш керек. Балдарга барыш керек. Анан ушун үчүн атайын өзүм гараж салып алгам. Ушул чоң үмүттөр бар болчу. Бир жаңы машиналуу болобузго деген үмүттөр бар болчу. Анан мына окуу башталганына бүгүн 2-нчи күн болуп атат. Бөбөктөргө жакшы шарт түзүп берүү үчүн мектеп жетекчилиги айыл өкмөт башчысына жана Теңиртоо өнүктүрүү фондуна кат аркылуу кайрылып келет. Бирок азырынча чеки жылытарлык жылыш жок. Мындагылардын жалгыз тилегени 2-сентябрда Илим жана Билим министрлиги аймактагы мектептерге бере туруучу 50 автобустан бирди берсе. Азыркы учурда ошол эскилиги жеткен, быйыл ошо айласыз болуп турат да. Облустук өнүктүрүү фонду, Теңиртоо өнүктүрүү фондуна долбоордук сунуш жазылган. Азыркы учурда ошо кароодо болуп турат. Комиссияны жоон күтүп атабыз да. Маалымат үчүн айтсак, мындан 4 жыл мурун балдарды ташыган унаа бузулуп калган мезгилде жөө келе жаткан мектеп окуучусуна чөө кол салып, чоң адамдардын жардамы менен аман калган. Жыпара Насырова, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары.